Бересиз да. Казина Ташиева 20 жылдан бери базарда соода саттык менен алектенип, үй бүлөсүн багат. Жүгөрү, арпа, буудай сыяктуу дан эгиндерин сатуу анын күндө кайталануучу жана көнүп калган жумушу. Белгилөөсүндө, базардагы баа туруктуу эмес, анткени саткан азыктары дыйкандардын түшүм алуусуна байланыштуу. Анткени түшүм алуу мол болсо, наркы төмөндөйт. Эгерде аба ырайы сыяктуу көрүнүштөрдөн улам түшүмдү жакшы ала албай калса, азык түлүк аз болуп, элдин талабы көп болгондуктан, баа жогорулайт. Жүгөрүнү 13, 13,5 алабыз алышыбызчы. Кайта биз 14төн, 14,5 сатабыз, килограммда 15тен сатабыз. Себеби мына килограммда баары бир ну немеге кичинекей тартканда килограмм чыкпай калат. Ал мына арпаларды 12ге чейин алабыз. Бул арпа мынабулчу, а мына буудай, өзүң көрүп атасың да, азыр эле саттым мен. Бул буудай деле ошо мынакы жүгөрү экөө бирдей эле цена. 13төн, 13,5 алабыз, кайта ошо 14, 14,5 сатабыз. Дыйкандан алганыбыз ушул жерге келет. Буудайды 13төн алабыз, 1 сом коюп, кайта кабы менен 14төн сатабыз. А бул жерде мына иштеген балдар бар, булар жүктөгөн үчүн, ар бир немени машина салып берген үчүн услугасы 5 сом. Биз өзүбүз кое албайбыз бул жерде, жок, эч качан кое албайбыз. Эгер баа бүгүн мына жүгөрү 14 сатып атабыз да биз азыр каптап, эртеге жүгөрү жок болуп калса, элде, дыйкандарда жок болуп калса, резко көтөрүлүп кетиши мүмкүн, биз аны билбейбиз. Азыркы тапта базар шартында азык түлүк жетиштүү. Мындай учурда баалар бирдей деңгээлде кармалып турат. Болгону ортомчулар пайда көрөбүз деп, 5-10 сом кошуулары мүмкүн. Жыл башынан бери бааларда анчалык өзгөрүүлөр жок. Айрым гана азык түлүктөр 5-6 сомго чейин төмөнөгөн. Мен бул базарга тоок жем алганы келгем. Азыр бул жерден жүгөрү, анан буудай алып атам. Бул жерде сатылып аткан баасы азыркы убакта 14 сомдон дейт. 14 сом эми жылдагы салыштырмалуу, могу жазга салыштырмалуу бул арзан эле алса болот. Мен жазында алып жүргөнбүз, буну 25 сомго чейин алып жүргөнбүз. Быйылкы баа жылдагыга караганда салыштырмалуу төмөн эле десек болгудай. Эми дыйкандардын эмгеги эми быйыл арзанчылык, бул аркы может актабашы деле мүмкүн. Учурда кой уй этинин баасы 280 сомдон 300 сомго чейин, ал эми картошка 12 сомдон 20 сомго чейин сатылууда. Бул жердигине жана сапатына карай бааланат. Сатуучулардын пикирине караганда, күрүчтүн баасы күзгө караганда бир азга жогорулаган. Өзгөн күрүчү 120 сомдон сатыкка чыккан болсо, бүгүнкү күндө 145 сомго чейин жеткен. Жылдагыга салыштырмалуу алма, помидор, бадыраң сыяктуу жашылча жемиштердин баасы төмөн. Шартында бааны эч ким атайлап коюп бербейт. Антимонополия кызматы мониторинг гана жүргүзүүгө акысы бар. Ошол үчүн баа коюу милдети сатуучулардан жана атаандаштыктан көз каранды. Мониторинг эле жүргүзөбүз. Бул мурда тогуз түрдөн турган биринчи социально значимый деп коет, ошолорду карасак, азыр кийин өкмөттүн токтому менен дагы бешөө кошулуп, 14 продуктунун түрү кошулган болуп калды. Ошону менен неделясына бир жолу мониторинг жүргүзүп турабыз. Былтыркыга салыштырганда, мисалы айтсак, күйүүчү майдын 92 маркасы былтыр ушул кезде 36, 39 сомду түзүп турса, минимальный 36 сом, максимальный 39 сом, ой, 49 сом 40 тыйын, 48 сом 50 тыйын түзсө, азыр болсо 39 сом, 36 сом түзүп атат. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин Жалал Абад облустук бөлүмү жумасына бир ирет бааларды байкаштырып, мониторинг жүргүзүп турат. Элдин баардыгы эле арзан баадагы азык түлүк сатып алгысы келет. Дегени менен дыйкандардын эмгегин эстен чыгарбоо зарылдыгы да бар. Ал эми автоунаа сатуучу жайларда алуучудан сатуучу көп экенин байкоого болот. Бул дагы унаалардын арзандашы менен байланыштуу. Бүгүнтөн баштап Кыргызстандын баардык аймагында дизель отунунан болгон баа 2 сомго арзандаганын тиешелүү кызмат билдирди. Маалыматка ылайык, мындан тышкары АИ 92 маркасындагы бензин 1 сомго, АИ 80 50 тыйынга жана АИ 90 түндүк райондорунда 2, ал эми түштүк аймакта 1 сомго арзандаган. Ассоциация күйүүчү майга болгон баанын төмөндөшүнө мезгилдик фактор жана чийки нефтинин арзандашы таасир этип жаткандыгын белгилейт. Дөөлөтбек Кочкорбаев, Тынычбек Доолдаев, сентябрь, Жалал Абад шаары.